инвестициялык карта АМТС'н иштете баштоо үчүн сиздер биринчиден экранда жайгашкан Google Chrome браузерин запуск кыласыздар. Запуск кылгандан кийин Google Chrome браузер ачылат. Ачылгандан кийин директ жазуучу адресине сиздер investgov.investmap логин html деген ушундай адреске жазып жазгандан кийин enter бассаңыздар бул инвест карта АМТС ачылат. Ачылгандан кийин бул сиздер колдонуучунун атын жазасыздар. Мисалы колдонуучунун атын жазгандан кийин сыр сөздөрдү жазасыздар. Сыр сөзүн жазгандан кийин войти деген кнопкасын басасыздар. Войти деп кнопкасын баскандан кийин берде сиздерге система ачылат. Система ачылганда бул сизге жеткиликтүү 3 модул ачылат. Бул 3 модул инвестиция о районе, земельный участки проекти деген. Алдан тышкары бул 3 модул ачылгандан тышкары сиздерде ЛНК жагында сол тарап жагында 3 тили бар. 3 тилинде сиз системаны карасаңыз, АМТС системасын карасаңыздар болот. Англис тилинде, орус тилинде, кыргыз тилинде. Сиздер кыргыз тилине өтүш үчүн кыргыз тилин басыш керексиз. Баскандан кийин бул кайрадан жаңы интерфейс жаңылайт. Жаңылгандан кийин бул силерге кайра кыргызча сөздөр чыгат. Чыккандан тышкары бул мисалы жумуш баштайын десеңиз үч район өзүңүздүн районунун маалыматтарын редакцио кылам десеңиз сиздер биринчиден бул проект эмеге разделге басасыздар. Баскандан тышкары сиз оң тарап өтө жагында редакциялоо деген кнопка бар. Ошо редакция деген кнопканы баскандан кийин берде силерге запись ачылат. Запись ачылгандан кийин сиздер бул маалыматтарды такташ керексиздер. Маалыматтарды такташ үчүн сиз 3 тилинде маалыматты көрсөтүш керексиз. Англис тилинде, орус тилинде, кыргыз тилинде. Бул маалыматтар баарын киргизип чыккандан кийин кийинки раздел бар. Башкы проект. Башкы проектке киргенде бул жерде сиздер кайсыл проектке тиешелүү ошону тандайсыздар. Ошо бул бүт маалыматтар киргизип бүткөндөн кийин сактоо деген кнопкасын басканда бул маалыматтар бар системага сакталып сиздерди алдыңкы бетке кайра ыргытат. Алдыңкы бетке чыккандан кийин бул маалыматтар бар АМТС системасына сакталат. Сакталгандан кийин ошо менен жумуш бул разделде бүтөт, аяктайт. Кийинки раздел бул жер участоктору. Жер участоктарына кириш үчүн сиздер бул экинчи модульду басасыздар. Баскандан кийин сиздерге бул журнал ачылат. Журналда оң тарап өтө жагында кошуу деген кнопкасы бар. Маалыматтарды жер участок боюнча кошуу үчүн сиздер ушул кнопкасын басасыздар. Баскандан кийин силерге жаңы запись ачылат. Жаңы запись ачылганда бул жерде 3 тилинде жайгашкан: англис тилинде, орус тилинде, кыргыз тилинде. Ушул маалыматтардын баарын сиз толуктап чыгыш керексиз. Андан тышкары толуктагандан кийин сиздер бүт маалыматтарды толтургандан кийин кийинки разделге өтөсүздөр. Бул ээси жөнүндө маалымат. Эси жөнүндө маалымат бул жерде фамилиясын жазасыздар, почтасын жана телефонун. Андан тышкары 3-чү раздел бул пайда болуу маалымат. Бул жерде дагы 3 тилинде жазасыздар, 3 тилинде көрсөтөсүздөр. Муну көрсөткөндөн кийин кийинки разделге өтөсүздөр. Кийинки разделге өткөндөн кийин бул жерде сиздер көрүп атасыздар кайсыл силерге райондо иштесиздер, сизге ошол райондун картасын көрсөтөт. Алдан тышкары бул картада сиздер эмес точкасын көрсөтөсүздөр. Кайсыл жерде жайгашкан ушул жер участок жер участкасы.
Бул маалыматтарды сиз ушул картаны көрсөтсөңөр, ул жагында силерге расположениесин көрсөтүп берет. Кайсыл жерде бул участок жайгашкан, кеңдиги, узундугу баарын сизге маалыматын ушундай чыгарып коет. Балким силерде ушул маалымат бар болсо, кеңдиги, узундугу, кайсыл жерге жер участкасы жайгашкан болсо, сиз ушул жерге ушул параметрлерди кирсеңиз, сизге бул так маалыматтын кайсыл жерде жайгашканын түзүп коюп берет АМТС системасы. Андан тышкары баарын сактагандан кийин сиздер сактоо деген кнопкасын басасыздар. Сактагандан кийин сиздерди кайрадан башкы бетке жөнөтөт. Мындай журнал турат. Журналда бул маалымат киргизилген. Алдан тышкары киргизилгенден кийин сиздерде журналда 4 кнопка жайгашкан. Бул көрүү маалыматтары, редакция кылуу кнопкасы и жана сүрөт кошуу кнопкасы. Акыркысы бул записти өчүрүү, жокко чыгаруу. Бул кнопканы бассаңыздар, бул запись жокко чыгып кетет. Сиз бул записти көрө албайсыздар жана порталга чыкпай калат. Кийинки функциясы бул сүрөт кошуу. Записти сактагандан кийин сиздер 3-чү кнопкасын басканда сүрөт дегенде бул жерде сүрөт маалымат чыгат. Сүрөт кошуу үчүн сиздер оң тарап үстү жагында кнопкасы бар, кошуу деген. Ушул кнопкасын басканда сиздерге жаңы эмеси ачылат, бет ачылат. Ушул бетте сиздерге сүрөт кошосуздар. Ушул кнопкасын басканда кайсыл жерде жайгашкан компьютерде кайсыл жерде жайгашкан сүрөтүн тандап, анан кошкондон кийин бул жака чыгат. Андан тышкары сиз кнопканы сактоо деген басасыздар. Сактоо деп баскандан кийин бул маалымат бул жака түшүп калат. Балким сиз туура эмес сүрөтү киргизип алсаңыз, сиз удаление кнопкасын бассаңыз болот. И маалыматтардын баарын киргизип бүткөндөн кийин бул маалымат центральный аппаратка түшөт. Центральный аппарат өз учурунда бул маалыматтарды карап, изилдеп, анан силерге уруксат берет. Балким бул маалымат туура эмес болуп калса, сиз бул жерден активдүү деген статустарын көрөсүздөр жана силерге центральный аппарат эмесин жазып берет. Эмне себептен бул порталга чыкпай калды, эмне себептен уруксат берген жок? Ушул маалыматтардын баары бул силерге ушул статус деген жерден көрсөтөт болот жана эме жерден көрүү деген маалымат жерден көрсөтөт болот. Ушул менен бул раздел аяктайт. Кийинки раздел болсо проекторлор, долбоорлор. Кыскача айтканда, бул долбоорлорду кошуу үчүн сиздер ушундай эле журнал болот. Журнал болгон жерде оң тарап үстү жагында кнопка бар. Кошуу деген кнопка. Кошуу деген кнопкасын басканда силерге кайрадан 3 тилден эме полилер чыгат, бул маалыматтар. Англис тилинде, орус тилинде, кыргыз тилинде бүт эми маалыматтарды ушундай 3 тилинде киргизесиздер. Кошумча маалымат бул кайсыл тармакка жайгашкан ушул проектин жазар, кайсыл проектин түрүн деген түрүн тандайсыздар, почта, телефон, кураторун тандайсыздар. Жана картадан көрсөтөсүздөр. Бул дагы ушул кайсыл сизге район каралса, ошол район силерге ачылат. Жана ушул районго сиз точканы көрсөтүп коюп койсоңор болот. Силерге кайсыл жерде жер проектиңиз жайгашкан экен, ушул жерде көрсөтүлүп калат. Жана бул жерде ылдый жагында кеңдиги, узундугу бар. Силерде ушул маалымат бар болсо, ошону кирсеңиз, буга автоматтуу түрдө силерге ушул объект кайсыл жерде жайгашкан сизге көрсөтүп берет. Андан тышкары баары маалыматтардын баарын киргизип бүткөндөн кийин сиздер кнопка сактоо деген кнопкасын басасыздар. Баскандан кийин бул маалымат журналга түшүп калат. Андан тышкары сиздер бул эме жерден көрсөтсөңөр болот. Проекттин номери, проекттин аталышы, тармак, проекттин түрү, статусу жана активдүү. Бул жерде крестик деген кнопка, бул активный эмес деген түшүндүрөт. Активный болгондо жашыл кнопка менен галочка болуп калат. Жана балким сиздер туура эмес жазалсаңыздар, записьте сиздерге кнопка
редакциялоор деген кнопка, просмотр и жана өчүрүү деген. Бул записти өчүрсө жокко чыгып кетет. Ошондон тышкары записти көрө албайсыздар. И жана централ аппаратка бул маалымат түшпөй калат. Өз учурунда централ аппарат бул да маалыматты изилдеп чыгат. Сиздер сактагандан кийин автоматтуу түрдө түшүп калат централ аппаратка. Түшкөндөн кийин централ аппарат бул маалыматты карап, тактап, силерге уруксатын берет. Уруксатын бербесе, силер крестик бойдон тура берет. Жана маалыматтарды көрөм десеңиз, бул эми керек жерлер бар, просмотр дегендер. Ушу менен аяктады руководство пользователя. Рахмат.